1980 жылы 25 майда төрөлгөмүн. Отсадыр айылында. Үйдө эң улуу кызымын, менден кийин бир сиңдим, бир укам бар. Алар да өзүнүн турмуштары менен. Анан мен 2004 жылы ас кандуулукка кабылдым. Гемоглобин кандагы 32 түшүп кеткен экен. Ошондо барсам гематологияда заведующий Ибада Сулаймановна деген врач кабыл алды. Вот ошонун отделениясына жатканда эми анализ тапшырып кел черемушка деди. Черемушка барып тапшырдым. Тапшырсам гепатит В обнаружено болду. Ошондо анан өзү раңым саргайып, тырнактарым аябай кирип кеткен эле. Раңым саргаганда эле өзүм корктум эле. Бул ас кандуулуктан ушундай болот дагы десем, көрсө гепатит В пайда болгон экен. Апрель айында эле ошондо ичиме суут болуп, асит болуп, одышка болуп, 1 километрдей жерге барып келип иштечү элем. Ошого да күчкө салып иштеп жүрө бердим да. Бир эле ойго салган, бир дартына миң дарт кошкон мен эле болотум да. Ошондой жашоодон үмүт, жашоодон үмүтүм үзүп, өлсөм майли деп тилеп калдым акыркы күндөрчү. Тынч эле өлсөм майли эле депчи. Себеби мени да ата энем карып атат. 14 жылдан бери мен менен кошо ыйлашат, мен менен кошо кайгырышат. Апам айтат, сакайып келгендер болуп атат го, мынтип атат го деп эми көңүлүм көтөрөт да. Паланча эме болуп келиптир, апрессия болуп келиптир, биз телевизордон көрдүк кызым, Куда кааласа баары жакшы болот. Индиядан алмаштырып келиптир, басып жүрөт. Ар бир кеткен адамдарды көрүп турушат. Атам дагы ошентип көңүлүн көтөрөт. Кызым ыйлаба колуман келсе өзүм эле барып апрессия кылдырат элем. Өзүмдө ушунча каражат болсо мен элге кайрылбайт элем. Өзүм эле сакайтат элем. Кызым менде аям жок да деп атам ошентет. Ал айтса ушунчалык жүрөгүм канайт. Өкмөсүнө суу толуп калыптыр деп эле ыйлай бердир апам. Анан атам жөнөттү. Атам жездем менен барды. Анан атам ака дейм, ака ушундай мен пасилдеримди жыйнап чыгайын эмнеге. Ошко барып да ачатат экен больницага дедим. Десем атам ичине салат да анан болуптур кызым деди. Анан врач өзү дагы жыйнашып палатадагылар идиш аяктарым алып атсам ушунчалык бир күмөн деп карашат да эми баягы. Өпкөсүнө суу толуп, өпкөсү ооруган кыз менен жатыпбыз дегендей кылды да, мен көз карашынан эле карап койдум дагы анан. Булар мени эмнеге жаман көрүп атат дедим. Бар анан черемушкага бардык. Барсак сыртта бир чоң киши жүрүп туруп, аябай солидный киши экен, ак чач, жаш улуу экен. Анан ошо врачка барып жолугуп, мени карастан ушул жака жөнөттү. Сиздерге жатат экенмин десем, кызым деди, бул өзүң менен рентгениңе түшүнбөйт да, аябай мутный неле кылып чыгарып койгон бул карасо деди. Анан ушундай чыгарып койду эле. Десем кызым башынан түшүп чыкчу өпкөң рентгенге деди. 5 мүнөттө чыгарып берет деди. Анан атам экөөбүз кирдик дагы срочно чыгарып бергиле деп рентгенге түштүк. Рентгенге түшүп анан алып келсем, кызым өпкөңдө суу эме суу жок экен. Ким айтты таза экен өпкөң? Жүрөгүңдө суу толуп калыптыр деди. Анан кардиологияга жөнөттү. Кардиологияга келсек областнойдун, мени бир аял алып кирип кетти. Анан алып кирип эле ординаторскийге алып кирип дарыгерлердин баарына көрсөтүп атат, мен ушул кызды лечение кылам, бул кыз ушундай болуп келиптир, мына рентгени бар экен, жүрөгүнүн чел кабыгына суу толуп калыптыр деди. Өзүм ушунчалык ичип турам да. Анан кийин врачтар менен дагы өздөрүнчө сүйлөп атат. Анан кийин корктум эме, себеби ал немеде черемушкада врач эме деди да, барсам жанышып пайыш деген балдар бар деди, жаткызып эле эме шприц менен алып коет жүрөктөн деди. Анан кантып алат экен, бул сөөктү тешип кирип алабы экен деп ой менен кеттим эле. Анан баягы жерден мен атама чыгып келейинчи деп туруп ординаторскийден чыгып, анан атам айтты, мен кетем дедим, бирге жатпайм, мен антип жүрөгүмө суу алдыртпайм, мен корком деп атам ээрчип анан кийин чыктым. Ичиме суу толуп эле ичимен анан бетиме берип буттарыма беришип кетти. Анан ошол 2007 жылы анан кийин 4.5 ай ишке чыкпай калдым.
Апрельдин 16-сынан баштап анан апам кой үйдө сыгылып кеттим. Немеңе бүлкүн анын алдагы мектепке бара бер кызым. Ошо жерден бир кайнак суу алып, эме кылып ичип аласың. Анан диетада, аябай диетада элем ошондо. Ошонтип мектепке каттап иштеп жүрдүм. Анан чын эле ба коллектив менен алаксы иткесин. Бир аз болсо да алаксы эме кылып иштеп жүрдүм. Анан ошол боюнча эле анан кийин 2009-га чейин ооруп жүрдүм. Кичине-кичине лечение алып койгом. Шектен цирроз печен башталыптыр деп чыкты. Ошондо мен жашоодон бир 90% эле үмүтүм үздүм да. Андан кийин 2009 дагы больница жаттым, 2010 ушинтип дарыланып келе жатам. Сироз печи менен күрөшүп. Анан быйыл 2018 жылы 5 июнда госпитализация болдум, больницага жаттым гастроэнтерологияга. Анан жатканында айтышты, ошо УЗИден көрүп эле сен бооруңду алмаштырышың керек экен деди. Себеби мен 2016 боорум чоң-чоң тешилип, гемоглобиним 25%ге түшүп калганда ошо гастроэнтерологияга келип, ошо жерден мен шыпа таптым да, алар себепчи болушту да. Анан бооруңду алмаштыр деп 16 июнга чыкканга чейин айтышты. Жазгүл бооруңду срочно алмаштыргын. Алмаштыргын кан кусайын деп калсың деп. Ошончо 16 июнда больницадан чыктым. Сироз печени деп 2007 жылы Бишкектен келген. Мына ошодон бери 11 жыл өттү. Анан кийин Индиядан операция кылганга, Индияда 99% гарантия берет экен. Боорду өсүп жетилишине көбүрөөк ошол гарантия берет. Ким жетти Бишкектен сироз печен башталтыр дегенде эле бир 90% эле жашоодон үмүтүм үзүп койдум. Өзүмө кол салган күндөрүм болду да. Ушуларга жүк болбой, качанга чейин ушуларды кыйнап жашайм деп өзүмө кол салып дарыларды ичип кол салсам кайра жок болбоду да. Мындай бир жашагым келбейт, анан мен коркконум эле ушул кан кусуп калсам атенем каяка апарат? Кимге апарат? Ушудан эле кычалат болом да. Бир чет айтам, калган өмүрүмдү берсе, жашай берсем, ошо менен кетебергим келет. Буларды деле кыйнап бүттүм. Кышындасы саан уюн саттырып жаттым больницага. Андан келе 6 айдан кийин дагы 30 000 таперле менен лечение алышым керек деп жаттым. Саамалга бардым баягы. Пен үстүн ичип келдим, ага 8 000 төлөп 10 күн ичип келдим. Ал жерден 3 күн ишип, билирогиним көбөйүп, аябай саргайып, ал жактан келем деп десем, чыдап иш деп мага окшоп барган дарылык дары болсун деп барган аялдар алдап алып калышты. Ал жерде 10 күн ичип келдим. Ушул үмүтүм, ушул чоң каражатты тезирээк чогултсам, барып Индиядан алмаштырып келсем, боорум өсүп жетилсе, гемоглобиним мындай низкий болбой нормада болсо, анан кийин мен дагы ушул эне статусуна ээ болсом деген максаттарды коюп атам, ушундай тилеп атам. Менин айман ата энем дагы, бир тууган сиңдим дагы, үкөм дагы, бардыгы жегендери желим болуп атат да, ичкендери ирим болуп атат. Апам ушу менин айман ооруп калды. Нервтенчи, өзү нервтен ооруп жатып чыккан эле. Анан ушу боорум ооругандан бери ушундай эмоцияга аябай өзүмдү бат алдыра турган болуп калдым да. Агрессивная болуп калдым. Ушундай кыжырланып, нервиштетип, кыжырланып калам да, апам айтат да, ой сен дагы башталды. Кирип дарың иччи, жаман кыжырданып баштадың сен деп билип калышты да буларамчы. Анан чубалып кечирим сурайм, кечирим койгула мени. Ушунтип ооруганда ушундай кыжырланып калам, неберелериңизге бакырып койдум апа деп, анан кеп эмеристи ичип, дарым ичип, анан кийин успокоить этилип отуруп калам.
Өзі 24 жасыман берілі бормен алышып келетам. 24 жасыма чейін түрісім болуылы, болбойлы, бәлкім же ішімден ұшы бор, білгізбей гепатит болып, орып жүргендірілі бәлкім білбей атам. Тоға барып, шыншалық бақыр-бақыр миляп кейін келетті, өзім жалғызылы барып чы. Осы жерде ішімдегі бұқтарым барды шығарып кейін келет. Ешкім көрмесе, ешкім ұқпаса дейінде, канал жаққа өтіп бақыр елесем, апам қошы елейді. Сығылуам бітті, шыншалық сығылуам бітті. Күндің күнгі қиналуда. Азыр ешке шығып, ачатқанадан келе атып, апамменен күліп сүйлесіп келем, үйге келе алып жатып ал елейм. Елегеннен кейін басым орид. Апа скорый шақырғыл ачычы да айтам, көзім ашалып айтам дейм. А врачыма чалсам айтады, ұшы бұрды успокоить етіш керек. Саға переживать еткенге, бол бой, тойлым бой, қайғыр ба, алақсы, не қыл алақсы, не қыл алақсы. Ем ұшы сіңдім порым берем дота тау қошу орам де. Аға ділі пычақ тегізім келмейді, аға ділі наркоз жедерім келмейді. Ан не қыл алақсы бар, айла жоқ болады. Перемді отады. Алда ұшын таприз ол кетсе. Өзі берлесің нем болса деп. Түн дөсі дағы ел ұқтағанда дағы апамдарға айтпай скорый шақыртшы деп келдім айтып. Апамдар ұқпасын жаңа үйді деп. Апам білі олады бәрі түні скорый келді ұқшайта деп. Жамбаштарым ұқол алырып, атказ беріп қалды. Қаражатты чоғылтқанға жәрдан бер үшін беріңіздер ше деп сұранып кететілім. Қанчалық тез чоғылтсақ, ұшын чоғылық тезірек апресия болып, апресия болатылым, тезірек айығышты қалу атам. Күндіңгі күн ұлымдай бір, немен денсаулығым нашарлап кет отатта. Бұл ұшы бөлмеді кислару жетпегендейлі ұшыл. Ардышқа олып, демалым қиналып кет отатта. Шу үндерден ұшынтып қиналғанда елабында, шу қаражат тезірек чоғылса тезірек барып, борында алмастырып кесем ұшынтып, сақайат білем деп елайым.